Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым. Кайрадан силерге кыргыз тили сабагын өтүп жатканыма абдан кубанычтамын. Менин сабагыма кош келипсиңер. Менин бүгүнкү сабагым 7-класстын окуучуларына арналат. Урматтуу окуучулар, баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Сабактарга жигердүү катышкыла. Анда сабагыбызды улантабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы божомолдогуч жана каршылагыч байламталар. Сабагыбыздын максаттары. Биринчиден, балдар силер божомолдогуч жана каршылагыч байламталар тууралуу маалымат аласыңар. Экинчиден, божомолдогуч жана каршылагыч байламталарды өз ара салыштыруу аркылуу өздөштүрүү көндүмдөрүңөр калыптанат. Үчүнчүдөн, окуучулар силердин пунктуациялык сабаттуулугуңар артат. Сабакты баштаардын алдында балдар, мен силерди бүгүнкү сабагыбыздын алтын эрежеси менен тааныштырып кетейин. Мугалим айткан маалыматтарды кунт коюп угуу, керектүү жерлерин жазып алуу, сабак учурунда башка нерселерге алаксыбоо. Демек балдар, силер жогорудагы айтылган эрежелерди туура сактасаңар, анда бүгүнкү теманы жогорку деңгээлде өздөштүрөсүңөр. Жаңы теманы өтөрдөн мурун балдар, биз өтүлгөн темабызга кыскача токтолуп алалы. Балдар, биздин сабагыбызда бүгүн коногубуз бар. Коногубуз өзүн атын айтпастан, өзүн сыпаттаган, мүнөздөгөн кат таштап кетиптир. Мен силерге азыр ошол катты окуп берейин. А силер болсо, коногубуздун аты ким экенин таап көргүлө. Сүйлөм ичиндеги бир өнчөй мүчөлөрдү, бири-бирине багынбаган сөздөрдү, сөз айкаштарын жана татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү өз ара байланыштырган байламталар, коногубуздун атын силер туура таптыңар деген ойдомун, азаматсыңар, демек коногубуздун аты байланыштыргыч байламта. Анда балдар, өткөн сабакта биз байланыштыргыч байламта тууралуу сөз козгогонбуз. Силердин эсиңерге сактап калчу нерселер бар. Жана, менин, дагы деген байланыштыргыч байламталар дайым эле байламталык милдет аткара бербейт экен. Алар кээ бир учурда тактоочтук, жандоочтук, бөлүкчөлүк милдет аткарган учурлары дагы кездешет. Биринчи мисалга токтолуп көрөлү. Ушул сөздү жана айтканда жакшы болмок. Бул сүйлөмдө жана сөзү тактооч катары колдонулду. Качан айтканда жана айтканда мезгил тактооч. Экинчи сүйлөмгө токтололу. Эмгек менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Бул сүйлөмдө менен деген сөз жандоочу катары колдонулду дагы өзүнүн алдындагы сөздүн маанисин тактап берди. Үчүнчү сүйлөм асан дагы келиптир. Бул сүйлөмдөгү дагы сөзү тактоочу катары колдонулду. Качан келиптир? Дагы келиптир. Төртүнчү сүйлөмгө токтололу. Сен дагы билесиң. Бул сүйлөмдө дагы сөзү бөлүкчө катары колдонулду. Көрдүңөрбү окуучулар, көнүгүүлөрдү аткарып жатканыңарда туура айырмалап, туура тапканга аракеттенип, жакшылап эсиңерге сактап калгыла. Анда биз бүгүнкү өтө турган жаңы темабызга токтолобуз. Биз өткөн сабакта байламталардын маанисине карай бөлүнүшүн өткөнбүз. Байламталар маанисине карай 6 топко бөлүнөт. Байланыштыргыч, божомолдогуч, каршылагыч, себеп-натыйжалагыч, салыштырма, шарттуу байламта болуп бөлүнөт. Анын ичинен биз байланыштыргыч байламтаны
өткөнбүз. Ал эми бүгүн биз силер менен балдар божомолдогуч жана каршылагыч байламда тууралуу өтөбүз. Мисалдарды түшүндүрүп жатканда балдар силер көңүл буруп, кунт коюп, түшүнүп алгыла. Биринчи сүйлөмгө токтолом. Бейшен келип калды. Же болбосо шаарга жөнөйт элем. Биринчиден бул сүйлөм түзүлүшүнө карай татаал сүйлөм. Бул сүйлөмдү же болбосо деген божомолдогуч байламда байланыштырып турат. Биринчи сүйлөмүбүз бейшен келип калды, экинчи сүйлөмүбүз шаарга жөнөйт элем. Эки сүйлөмдү байланыштырды дагы алардын арасындагы божомолдо маанисин билдирди. Экинчи сүйлөмгө токтолуп көрөлү. Эртең күндүн жаашы күтүлөт. Же жаабай калышы мүмкүн. Же ачылып кетет. Бул сүйлөмдагы балдар түзүлүшүнө карай татаал сүйлөм. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү же деген божомолдогуч байламда байланыштырды дагы алардын ортосундагы божомолдо маанисин билдирди. Үчүнчү сүйлөмгө токтололу. Айша же алым келет. Же болбосо алардын келбей калышы мүмкүн. Өзүңөр көрүп тургандай балдар, бул сүйлөмдагы түзүлүшүнө карай кандай сүйлөм экен? Татаал сүйлөм. Эми биринчи сүйлөмгө токтололу. Биринчи сүйлөмүбүз Айша же алым келет. Айша алым деген сөздөр бир өңчөй мүчөлөр. Аларды же байламтасы божомолдогуч байламтасы байланыштырды. Демек, божомолдогуч байламталар бир өңчөй мүчөлөрдү дагы байланыштырат экен. Анда корутунду чыгарабыз, жогорудагы айтылгандардын негизинде корутунду. Бир өңчөй мүчөлөрдү же болбосо татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырып, божомолдоо үчүн айтылган байламталар божомолдогуч байламталар деп аталат. Божомолдогуч байламталарга кандай байламталар кирет экен? Же, же болбосо, болбосо, не? Мисалы, шаңдуу күүлөр, же шайыр күлкүлөр угулар. Бул сүйлөмдө же божомолдогуч байламтасы шаңдуу күүлөр, шайыр күлкүлөр деген бир өңчөй мүчөлөрдү байланыштырды. Анда биз каршылагыч байламтага токтололу балдар. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү бири-бирине байланыштырып, алардын ортосундагы карама каршы маанини билдирген байламталар каршылагыч байламталар деп аталат экен. Каршылагыч байламталарга кандай байламталар кирет? Бирок, бирок да, ал эми, антсе да, ошентсе да, анткени менен, ошенткени менен, ошондой болсо да, ошондой болгону менен жана башка байламталар кирет экен. Мисал келтирип көрөлү. Жакшы эле айтайын деди, бирок мындан башка сөз таппады. Бул сүйлөм биринчиден түзүлүшүнө карай татаал сүйлөм. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү бирок деген каршылагыч байламда байланыштырды. Алардын ортосундагы карама-каршы маанини билдирди. Экинчи сүйлөм нөшөр күчөдү. Ошентсе да жолоочу жолун уланта берди. Бул сүйлөмдагы өзүңөр көрүп тургандай балдар татаал сүйлөм. Биринчи сүйлөмүбүз нөшөр күчөдү, экинчи сүйлөмүбүз жолоочу жолун уланта берди. Эки сүйлөмдү ошентсе да деген каршылагыч байламда байланыштырды дагы эки сүйлөмдүн татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү ортосундагы карама-каршы маанини билдирди. Үчүнчү сүйлөмгө токтололу. Мира жакшы окуйт. Ошенткени менен математикадан бир аз аксайт. Мында дагы балдар татаал сүйлөм түзүлүшүнө карай
Татал сүйлөмдүн тутумундагы Мира жакшы окуйт, математикадан бир аз аксайт деген жөнөкөй сүйлөмдөрдү Ошенткени менен деген каршылагыч байламда байланыштырды дагы алардын ортосундагы карама-каршы маанини билдирди. Эми балдар, биз жогорудагы айтылгандарды негизинде Вендин диаграммасын түзүп көрөлү. Божомолдо куч байламда, анан каршылагыч байламда. Ушул эки байламданын кандай окшоштуктары бар экен? Анан экөөнүн кандай бири-биринен болгон айырмачылыктары бар экен? Окшоштуктары: экөө тең байламда. Экөө тең татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырат экен. Демек, экөөнүн окшоштуктары ушулар экен. Ал эми божомолдогуч байламданын каршылагыч байламдадан кандай айырмачылыгы бар экен? Токтолобуз. Божомолдогуч байламда бир өмчөй мүчөлөрдү байланыштырат. Божомолдоо үчүн айтылат. Кандай байламдалар кирет? Же, же болбосо, болбосо, не? Ал эми божомолдогуч байламдага караганда каршылагыч байламданын кандай айырмачылыктары бар? Каршылагыч байламда сүйлөмдөрдүн ортосундагы карама-каршы маанини билдирет. Ага кандай байламдалар кирет? Бирок, бирок да, антсе да, ошентсе да жана башка байламдалар кирет экен. Биз ушинтип божомолдогуч байламда менен каршылагыч байламданын окшоштуктарын жана айырмачылыктарын салыштырып көрдүк, балдар. Эми балдар, сабагыбызды бышыктайбыз. Сабакты бышыктоо үчүн силер балдар 241-чи көнүгүнү аткарасыңар. Божомолдогуч байламдаларды таап, алардын тыныш белгилерин койгула. Мисалы: ох чиркин, не деген муздак суу, не деген таттуу суу. Көнүгүдө балдар тыныш белгилери коюлган эмес. Силер тыныш белгилерин туура коюп чыккыла. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабакты жыйынтыктагыла. Бүгүнкү сабактан силер эмнени биле алдыңар? Бүгүнкү сабактан силер эмнени үйрөнө алдыңар? Бүгүнкү сабактан силер эмнени түшүндүңөр? Дептериңерге жазып жыйынтыктайсыңар. Үйгө тапшырма берүү. Силерге үйгө тапшырма 243-чү көнүгү берилет. Силердин пунктуациялык сабаттуулугуңарды жогору көтөрүү мүнөзүндөгү көнүгү экен. Сүйлөмдөрдөн каршылагыч байламдаларды таап, тыныш белгилерин туура коюп чыккыла. Ушуну менен балдар, бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабактардан жүз көрүшкөнчө сак саламатта болгула.